эң эле агымы көп көчөлөрү Байтик Батыр. Бул жакта грамматикалык катасы бар баннер орун алган. Аны көрүп алып эми 3-класстын окуучусу деле мындай каталар менен жазбайт го деген ойго келесиң. Балким бул чын эле кокустуктун жыйынтыгы. Бирок кандай гана болбосун, бул баннерди көргөн жан өзү уялат. Чынында кыргыз тилиндеги эң эле жөнөкөй сөздөр жогорку бир тамга у, ал эми ыңгайлуу ың менен жазыларын баарыбыз эле билебиз го. Анан бул баннерди көрүп алып бир күлүп, бир ыйлагандан башка арга калбагандай көрүнөт. Ал эми азыр шаарды бир кыдырып, шаар тургундарын сурамжылап көрөлү. Жогорку деген сөз канча у тамгасы менен жазылат? Канча у? Жогорку. Бир эле у? Сарбы, жогорку деген сөз канча у менен жазылат? Эки. Жогорку болгондо 2 у. Бир. Bir. Бирөө. Жогорку. 2 у да. Бир эле у? Жогорку. 3 у. Бир эле у? Бир эле го дейм. Жогорку. Акыркы жообузбу? Жак, азыр катты. У, э? Жогорку бир эле у го дейм. Бир эле у. Жогорку деген бир эле у. Ал эми ыңгайлуу деген сөздү алалы, ны тамгасы же ны тамгасы? Ыңгайлуу. Куйрук бар. Куйругу бар эң таңгасы. Ың тамгасы. Акыркы жообузбу? Ыңгайлуу. Ны. Куйругу бар ың менен жазылат. Ың тамгасы менен жазылат негизи кыргызча. Айтылганда ны тамгасы менен эле айтылып калат. Китептегидей сүйлөй берейинби? Китептегидей болгондо ыңгайлуу, ың го дейм. Кыргыз тилинде 39 тыбыш бар. Анын 25-и үнсүз, ал эми 14-ü үндү. Үндүлөр да өз ара экиге бөлүнөт. 8 үндүлөрү кыска болуп эсептелсе, 6 созулма үндүлөр. Биз талдап жаткан жогорку деген сөздүн акыркы у тамгасы кыска болгондуктан ал жазууда кош 2 у менен жазылбайт. Ал бир гана у тамгасы менен жазылат. Ал эми экинчи сөзгө өтсөк, ыңгайлуу деген сөз эмне үчүн ың тамгасы менен жазылат? Анткени кыргыз алфавитинде 1940-жылдан баштап ың, ү, ö тамгалары бар. Аны колдонуш керек. Бүгүнкү күнгө ушулар болду. Жакшы калыңыз.